Урматто төрага, урматто депутаттар. Бул жерде бардыгыбыз 120 депутат. Элдин батасын, мандатын алып келип, өкмөт ишине баа беребиз. Ал эми бүгүнкү күнү бизге баа бере турган элдин биз жөнүндө пикирин абдан жакшы билесиңер. Коомчулуктун пикири парламентке өтө жакшы эмес, аны баарыңыздар билесиңер. Ал негатив бир күндө чогулган жок. Ал негатив ушундай экзаминдерден улам келип чогулду. Мына бүгүнкү күнү дагы коомчулук насына биздин экзамен берүүбүз. Эркибиз барбы? Эркин ой жүгүртүүбүз барбы? Намысыбыз барбы деген бүгүн сыноо. Бүт эл карап турат. Элдин пикири менен эсептешпей калганда, ошондо эл парламентке жаман деген баасын берет. Өмүр бою саясаттагы проблемаларды камаш керек, иш козгош керек, провокация кылыш керек, разобщать этиш керек, досье чогулуш керек, компромат чогулуш керек деген адам кантип адам укугун коргойт? Балким жакшы генералдыр, жакшы адамдыр, мен да жакшы билем, билимдүүдүр. Бирок табитынан күч органдарында жүргөн адам кантип кайра күч органдары менен күрөшөт? Омбудсмен бул күч органдары ГСИН, КГБ, милиция менен күрөшө турган орган. Адам укугун бузбагыла деп. Анан ушуну кантип биз мындай аң сезимибиз жетпейт да? Анан кийин мына досье чогултканын далили Бахадыр Сулаймановго компромат чогултуп МВДге бердим деп атат. Бахадыр Сулаймановго 100 жолу мамлекеттик органдар текшерип, ал кыргызсын жараган экени аныкталган. 100 жолу 5-чи сазыфта да тизмеден чыгарабыз деп казышкан. Анан эми мына жакындагы эле свежий интервьюсуна минтип Бахадыр Сулаймановду мындай тигиндей деп компромат досье чогултуп атат. Анан ушул адам кантип адамдын укугун коргойт? 10 секунд. Ошондуктан урматтуу депутаттар, мен Токон Болотбековичтин татыктуу омбудсмен болоруна ишене албайм. Андан көрөк күч органдарын жетектесин, Совет Безопасности жетектесин, КГБ'ны жетектесин, МВД'ны жетектесин, прокуратураны жетектесин, бул башка. Бирок